Соскасыңар го, соска, бирок сонун жарашып калыптыр, чын. Сен эмне, мышык баккан катындардай болуп калгансың? Кебетең кантет? Айтпайсыңарбы, кандай болуп атат биринчи күн армияда? Жаман. Бизди таң атпай ойготуп алып, чуркатып кыйнады. Могу үчөө база албай калышты. Ага чейинки күнү жаңы келгенибизде баарыбызды тизип алып, пияз жеген бир мужик биздин бетибизге бакырып, нравоучениелерин айтып. Айбике, ты меня слышишь, Айбике? Вот сволочь, карасаң, эти солдатики жанатан бери көзү менен чечитип атат го мени. Карасаң, ойношкусу келип атат дейт. Мелкий мелкий мурашка болуп кеттим го денемден, извращенец. Айбике! О, угуп атам, айтпайсыңбы, кандай болуп атат биринчи күнү? Айтпайсыңбы, угуп атам. Айтып атпайбызбы, жаман, баары жаман деп. Ошонучу, бирок наоборот айтып бериш керек болуп атат да. Эмнеге? В смысле эмнеге? Силер уга элексиңер дагы эле. Силер келгенден беричи мияктачы общество ажиотаж болуп атат. Из-за чего? Окубайсыңар комментарий, директор тутуп атышат: кыздарды башка жака эле алып кеттиңер окшойт, армия не для слабых. Биз деген доказательство кылыш керек да. Сыртта репортерлор турат, ошонун алдына чыгып, азыр армияны кыйратып атабыз деп айтыш керек болуп атат да. Айтпайм мен. Айтасыңар. Ооба, баардык нерселерди бирдей аткарып атабыз. Эме, алардан эч кандай эме кем калышпай, баарын чогуу аткарабыз. Кээ бир жерлерден ашып кетип атабыз, туурабы, кыздар? Ооба, негизи армияга келгенибизге бир эле күн болбодубу. Дагы бир жумадай армияда жүрсөк, эркектерден смело эле ашабыз го дейм, а? Чоң рахмат. Анда кызматыңар ийгиликтүү өтсүн. Рахмат.